Ассалому алейкум, ардактуу «Ош кабар» YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандоз балбандар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Кеңеш айылдык аймагында турабыз, Кызыл Аскер айылында. Кызыл Аскерден ушул тору ат сатууга чыгат экен. Жакшы аттар чыгарып жүрөт. Алмаз чабандоз сатууга коюптур. Кандай ат болду, мына Алмаздан маалыматын сурайбыз. Бизден алыстабаңыздар, атка лайк басып, бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Алмаз, ассалому алейкум. Саламат, ден соолук жакшы, иштер жакшы, Алмаз. Жаңы ат келди буюрса. Жаңы келди. Бул аттын эми маалыматын өзүң айтчы, жашынан баштайлы. Маалымат десем, жазга мына эми 6 жашка толду да. Жетинин отун жеп атат азырчы. 6. Ооба. Кийинки жаздан 7. 7-ге толот, ооба. 6-дан өтүп атат деген. Бунун улагына келсек, улагы чабылып жүргөн ат булчу. Улакка чабылып жүргөн атпы? Энчи десек деле болот. Кара туяк, кара жал нерсе экен, а? Ооба. Породасы кандай эми мунун? Породасы ушу кыргыз жылкысы да. Кыргыз жылкысы элеби? Ооба. Мындай эме көрүнгөнү менен аябай сыны, дене мүчөлөрдү бериптир, а? Мүчөсү өзүнө Баштары да жарашат. мындай какбаш экен. Наракка бурсаң. Мына чатка аяктарын дагы көрүп турасыздар. Атты жакшылап байкаңыздар. Кайтара берем. Ат мындай өтө зардалуу, тез абат көрүнөт. Азыр туяктарын тартып коелу бир жолу. Төрт туягын дагы тартып коелу, мындай токтото бер. Басыгын дагы байкаңыздар атты. Кыргыз жылкысы дедің. Ооба. Ишик эмелери жок туяктарында. Колу таза, ишиги жок. Кандай улактарга салынып чабылды эми ат? Эми мынау ноокатта эми улактарга салынып чабылып жүргөн ат. Улак ишеничтүүбү? Ооба, улагына ишеничтүү, ака. Сорундарга салганбы? Ким алса деле эч өкүнбөйт. Сорундарга салып жүргөн ат. Улагын текшерип алса болот. Улагын текшерип алса болот. Ден соолугуна, жеп ичишине жооп бересиң. Ооба. Аттын үйүрү барбы, жокпу? Үйүрү жок, ака. Үйүрү жок. Жок, ойлой элек, ооба. Кличкасычы? Кличкасын эми Байтору деп койдум. Байтору. Ооба. Бою канча чыгат? Бою 58, ака. 58. Ооба. 60-ка жетпейт. 60-ка жетпейт, 58-ге өлчөп алыш керек. Улагы демек ишеничтүү. Улагы Тамай. Тамай, ака. Бул эми баягындай ноокаттын эле атыбы, кыргыз жылкысы Ооба, эле кыргыз өтүбү? эле жылкысы, ноокаттан эле чыккан. Скорость эмелерин көрөбүзбү азыр? Минилип эле жүрөбү бул чабылып? Ооба, чабылып эле жүрөт. Токтобой эле жүрөт окшойт мындай этине караганда, а? Эле күнүнө минилип эле жүрөт. Күндө. Бир скоростторун көрсөтүп койбойсуңбу анда, буроолорун көрсөт. Мына атты байкап туруңуздар. Мына скоросту көрүп турасыздар өзүңүздөр кеткенин, туугандар. Мына атты жакшылап байкаңыздар, Байторуну. Улагы тамай, сорундарга салган ат дедим. Мына эми скорость катуу экен, а? Ооба, ака, скорость жакшы. Ат ургандары кандай эми, жыйынга кириши, чыгышы, Жыйынга улагы кириши, тамай деп ака. калдың. Ким алса чабып көрүп айтат. Чаап көрүп, рахматын айта турган атпы? Ооба, рахмат айта турган ат. Мында бул сорундарга салса такшалган ат экен да. Такшалган. Такага туруштары жакшы, Ооба, мындай ака, такага жоош. адам ыңгабайт, а? Бармак жок, тээп иштебейт. Мындай жаман характерлери жок. Кол балалы ат дедің. Ол бала энчи десек деле болот. Ушул жерде эле туулуп өскөн деген. Ооба. Үстүлөрү кандай аттын? Үстүлөрү толук, ака, өзүнө жараша. Азыр дагы эле чабылып жүрөт дедің, э? Ооба, азыр жайлоодо улак болсо барып чыкса деле болот. Жайлоо улактарын да текшерип көрсө болот. Текшерип көрсө болот. Улагын текшерип, акча санаса болот деген демек. Эми баасы канча? Байторунун баасын угайлычы. Баасы атка карап эле айтам эми. 3200 кеми бар. 3200 доллар. Сурай беришет. Сүйлөшүүлөр кеми болот, а буюрса. Мына Байторуну көрдүңүздөр. Сиздерге көңүлүңүздөргө туура келген болсо, номерлериңи айтып өтсөң. 772 менен. +996 772 менен 77 13 93. 77 13 93. 93 номери менен байланышасыздар. Анда соодага береке берсин, Алмаз. Ака, рахмат. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпаңыздар.